Быйыл Кыргызстан боюнча 204 мектептин курулушу башталган. Анын 100 мектеби жыл аягына чейин колдонууга берилет. Жаңы окуу жылына 36 мектептин курулушу бүтүп, даяр болот. 2023 жылдын аягына чейин бүтө турган 100 мектеп. Чүй облусу 12 мектеп. Баткен облусу 10 мектеп. Жалал-Абад облусу 20 мектеп. Ысык Көл облусу 12 мектеп. Нарын облусу 8 мектеп. Ош облусу 30 мектеп. Талас облусу 8 мектеп. 2023 жылдын 1 сентябрына 36 мектеп колдонууга берилет. Чүй облусу 7 мектеп. Баткен облусу 5 мектеп. Жалал-Абад облусу 11 мектеп. Ысык Көл облусу 4 мектеп. Нарын облусу 2 мектеп. Ош облусу 5 мектеп. Талас облусу 2 мектеп. Ал эми сентябрь айынан тартып жылдын аягына чейин калган 64 мектептин курулушу бүткөрүлөт. Чүй облусу 5 мектеп. Баткен облусу 5 мектеп. Жалал-Абад облусу 9 мектеп. Ысык Көл облусу 8 мектеп. Нарын облусу 6 мектеп. Ош облусу 25 мектеп. Бул Кыргызстан эгемендик алган жылдар аралыгындагы эң жогорку көрсөткүч.